Араван районунда эми пияздар жыйналып сатыкка чыга баштады. Учурда кап-кап болуп өзүнүн кардарларын күтүп жаткан учуру. Бирок кантсе дагы мол түшүм берген менен базарларда булардын баасы арзан болууда. Өзүбүз эки аныта. Көптөн бери же. Ооба, канчалаган жылдан бери пияз эйлет. Базарга алып чыгып саттык. Азыр жолдун боюна коюп сатып жатабыз. Бул орто пияз. Эртелерин сатып болдук. Жергиликтүү эл бир эле жер тилкесинен 2 же 3 түшүм алганга көнгөн. Бирок райондун айыл чарбасы өлкөдөгү абалдан улам 7 миллион сомдук зыян тартып, кийинки түшүмүнөн пайда көрөрүн үмүт кылып жатышат. Учурда дыйкандар биринчи айдоо аянтын бузуп, такай өстүрүлгөн жашылчалардын ордун башка чарба эгиндерине жашылчаларга алмаштырышкан. Эми аларды карап, дарылоо иштерине дагы көп каражат жумшалат. Бир эле Кудайым билет бул канча тонна беришин. Азыр көрүп жатасыз, дарыласак деле оорусу жоголбой жатат. Мындай боло турган болсо, бул жерден пахта чыкпайт. Чыкса 1-1,5 тонна болот. Бул банкротко эсептелет. Адамдар Аллага тавакел кылып экип атат. Пандемияга байланыштуу жол тосулуп, жашылча жемиштер Россияга, Казакстанга өтпөй калды. Мындан улам дыйкандар биринчиден чек аранын жабылуусунан жана жазгы үшүктөн чоң зыянга учураган. Зыян тарткан карапайым элге өкмөт тарабынан жардам көрсөтүлө элек. Ошо район администрациясы тарабынан, райондук агрардык департамент тарабынан, өзүбүз тарабынан атайын комиссия түзүлүп, ал такталуу актар түзүлүп такталып коюлду мамлекет тарабынан. Мен ойлойм, бул эми мынтип эми карантинден чыгып атабыз. Мамлекет кандайдыр бир жардам көрсөтсө, сөзсүз жардам беребиз. Азырынча дыйкандарга эч кандай жардам берилген жок. Ал арман адам аз болуп, төмөн баа менен сатыкта турган жашылчаларды өстүрүүдө жумшалган мээнетке дыйкандар түйшөлбөй койбойт. Район администрациясы, айыл өкмөтү жагдайды түшүнүү менен кабыл алууга жеринде түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатат. Эми зыянга учураган эл өлкө аймагында көбүрөөк керектеле турган айыл чарба өсүмдүктөрүн эгүүнү карап жатышат. Мындайча айтканда конкуренциялар бар, башка мамлекеттен келип товарлары өтүп атат. Анан ушуларды бир договор түзүп, башка мамлекеттерге өткөрүп, кандай бир жол менен болсо дагы ушу дыйкандардын колун ушул бошотуш керек болгон мезгилде биз дагы бул маселелерди аркада калып, биз саясат менен алып урушуп атабыз да. Араван району боюнча жалпы 700 гектар жер жашылча жемиштерге толду. Анын 30 гектары жүгөрү жана 15 гектары буудай. Буга чейин тонналаган картошка менен капуста сатылып, бирок баасы дыйкандарды кубандырган жок. Мэрим Алмазбек кызы Мирзат Нууманов, 7-канал, Араван району.